Бала тәрбиясы өте маңызды. Анткени биз бүгүнкү күндө ата-эне катары бала менен кылган маегибиз тарбия эмес, жөн гана маалымат берүү болуп калды. Анан алып кой, мынаны коюп кой, отур, тур, же, жат ушундай эле болуп калды биздин. Бирок тарбия процесс бул башка. Караңыздар, бир апа маршруткада кетип бараткан кезде колундагы бөбөгө суу ичем деди. Суу ичем десе, азыр кое тур балам, остановка аялдамага жетели, ошо жерден түшөлү, анан сууга берем деди. Ыйлай берди, суу берин, суу берин. Ана ошол аялдын артында турган киши колундагы баклажкадагы суусун ме иче кой деп кичинекей бөбөккө берип жатса, апасы бербеңиз байке, мен аялдамага жеткенде алып берем дедим. Бербеңиз. Ыйлап атпайбы? Ыйласа да бербеңиз, балам аялдамага жеткенге чейин сабырды үйрөнсүн деди. Көрдүңүзбү? Ошондуктан урматтуу ата-энелер, балдарга тарбия берүү башка, балдарга маалымат берүү башка. Биз ал бер кой, өчүрүп кой, жатып кой, туруп кой, жылып кой, жеп кой, ичип кой, уктап кой, жийип кой, ушундай менен чек аралап жатабыз.